Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Ош Жапалак унаа базарында мындай чоорчу косилка түшкөн. Сиздер буну дайыма эле колдонуп келесиздер десем да болот, атайын заказга чакыртып чоордурасыздар десем да болот, жеке ишке ал жак бул жака иштетесиздер. ЕШК 302 деген, чыгарылган жылы 88-жылы чыгарылган. Жакындаштырып көргөзөйүн. Механика, коробкасы. Баасын 15 миң доллар дейт. Урматтуу көрөрмандар, азыр чалып сүйлөштүм телефон номерине. 0550 менен 55 менен 29 32 83 номерине байланышасыздар. Расходу кылган ишине жараша жеткен. Баасын ошол 15 миң доллар деп жатам дейт. Дагы чалышса, сүйлөшүп, баасын келишебиз дейт. Мына бир айлантып, жакшылап тартып көргөзүп коеюн. Бул тракторду, чоорчу тракторду, косилкени билген агаларыбыз монтип ол жер андай экен, мындай экен деп эле сразу эле баа берип, же болбосо жаккан болсо аласыздар деген ойдомун. Сиздерге пайдасы тийсе, мен өз кубанычыма жеткен болом. Бир сереп чыгып, бул жагын да тартып көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Эгерде жаккан болсо, жогорудагы номерлерге байланышасыздар. Ош шаарыбызда экен. Телефон номерлерин жазып койгон. Идеально дейт, мотору дагы, тартышы дагы, мынау чооргучтары да жакшы иштейт дейт. Бардыгына жооп беребиз дейт. Жогорудагы номерлерине байланыша бересиздер. Биз болсо коштошпойбуз. Кийинки ушундай техникаларды сиздерге сунуштай беребиз. Сак саламатта туруңуздар. Ассалому алейкум.